Оо, саяпкер, саяпкер, эмне, мынанын кооздугуна кызыгып атасызбы, кандай? Футбольный площадка ачтык, келгиле, туугандар. Кана. Мынандай кылып көргөзгүн. Мына, туугандар, мына биздин айыл. Эми биздин айыл дейбиз да, анан эмне дейбиз башка? Ооба, туура эле. Мактанарлык нерсебиз ушул. Туура эле. Мына, туугандар, ушул бир брат жасапты. Арканы. Өзүбүздүн айылдагы бала жасады мынанычы. Өтө күчтүү уста экен. Күчтүү. Жаш эле бала. Узуну 15, туурасы 10. Арканын. Аркан эми мындай көргөз эми. Охо. Футбол ойносо болбойбу? Ыраса болот да. Эмнеге болбойт? Ыраса болот да. Кана, бул темир менен сүйлөшөбү бул балам, эмне эле? Темир менен даже урушат бул. Өтө Чапкылап калгандан өтө сонун жасаптыр, өтө сонун жасаптыр. Гүлдөрдү көр, мына немелерди. Мына баклажка деп коет экен мыналарды. Ооба, туура эле, туугандар. Мына кимге ушундай арка, кыскасы, темирден жасай турган нерсе болсо, паровой отопление, кыскасы, темирден любой нерсени жасайт мына бала. Кимге керек болсо, айтасыздар, номерин калтырып өтөбүз, кайрыла бересиздер. Уста, мына бала, кана, бир колуңду кармап коеюнчу кан. Вай, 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 вай. Мына темир профиль ничкерактар барго, өзү эле ийет мыналарды. Кол менен эле. Өрүк ачакай өрүккө коюп туруп эле ийип коет. Туура эле. Ушуга кайрыласыздар, туугандар.